9 аптадан кийин Кыргызстанда жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоо болот. Борбордук шайлоо комиссиясы саясий өнөктүккө республика боюнча 1900 добуш берүү тилкесин ачууну көздөдү. Аймактык шайлоо комиссиялары бүгүнкү күндө дээрлик толукталган. 405 жергиликтүү кеңештин 6-ону шайлоо мөөнөтүнөн мурда өтүшү мүмкүн. Бирок бул боюнча азыр анык чечим кабыл алына элек. Бул шайлоолордо биз 7496 жергиликтүү кеңештердин депутатын шайлайбыз. Орточо алганда орточо кандидаттардын саны 3 болгон. Биз жазында өткөргөн шайлоолордо ошону менен санасак 20000ден ашык кандидат болушун күтүп атабыз. Быйылкы жергиликтүү кеңештерге шайлоо биринчи жолу биометрикалык система аркылуу жүргүзүлөт. Аны ийгиликтүү ишке ашыруу үчүн былтыркы парламенттик шайлоодо кетирилген техникалык мүчүлүштүктөр эске алыныптыр. Мамлекеттик каттоо кызматы добуш берүү тилкелери боюнча жаңы программа түзүп, Боршайкомго тапшырган. Аны менен бирге шайлоочулардын тизмесин тактоо иштери жөнөкөйлөштүрүлгөн. Швейцария өкмөтү апроун аркылуу 14,000 сом акча бөлүп берди. Ага ушул автоматтарды окуй турган чакан камералар сатып алынат. Ошол менен биз идентификацияны да мындан ары өткөрдүк. Бул жолку да жөнөкөй тез жана оперативдүү болот деген бизде ишеним бар. Байкоочулардын да курамы толукталууда. Таза шайлоо ассоциациясынан 800 кыска мөөнөттүү байкоочулар жергиликтүү кеңештин депутаттарын шайлоону көзөмөлдөшөт. Ал эми бир айдын ичинде 23 кишиден турган узун мөөнөттүү байкоочулар топтолмокчу. Участковый комиссиялардын кантип иштеп атканын, избирательдер кантип толтуруп атканын жана ошо биздин жарандардын биометрикалык эмесин тапшырып, биометрикасын тапшырып, ошо шайлоо орун алыш үчүн ошондой иш аракеттерди өткөрөбүз жана ошо шайлоочулардын арасында информационный кампанияларды өткөрөбүз, чтобы шайлоочулар билишсин, кайсыл жерде, кайсыл жерден барып өздөрүнүн тууралуу шайлоо укуктары тууралуу кайсыл жерден маалымат ала алат экендиги. 11 декабрда өтчү саясий өнөктүккө даярбыз деп тиешелүү мекемелер билдирген менен алдыда оор жумуш күтүп жатат. Бул шайлоого ат салыша турган саясий партиялардын саны 20-дан көп болушу мүмкүн. Аман Бакиров, Бакыт Кошалиев, НТС.